Группадан да жазып. Андай эмес, андай болбойт. Мусулман адам бири бирине дуа бериш керек. Мусулман адам, дуа деген бул тамаша эмес. Алла Тааладан чын жүрөгүңүздөн жакшылык каалап атасыз. Сиз эптеп септеп дуаны токтотуңуз. Ошон үчүн эгер дуа десеңиз, карап туруп, биринчиден, пайгамбарыбыз айткан: ким төртөөнү сураса, дүнүйө акыреттин баардык жакшылыгын сурады деди. Оңой кылып койду го бизге. Төрт нерсени сураса, эмне деди? Дүнүйө акыреттин жакшылыктарынын баардыгын сурады. Ошол сизге жазып аткан, мына айтып аткандарды, дуа кылып коюңуз, дуа кылып коюңуз, ушу төртөөнү бериңиз. Ушуга эмне кылыңыз? Төртөөнү бериңиз ошо дуа. Кайсыны? Биринчиси: Аллахумма вархамни ваафини варзукни. Кыска дуа. Бул өзүңүзгө дуа кылсаңыз. Эми ошол бирөөгө дуа кылсаңыз: Аллахумма лаху вархамху ваафихи варзукху деп коесуз. Эми мунун кыргызчасына келели, кыргызчасына.